Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан силерге салам айтабыз. Кара Суудан Максумдун үйүнө келип калдык. Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында турабыз. Маданияттан мына келишкен чоң бээ сатууга чыгат экен. Эми сиздерге кенен маалыматты жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Бээни өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аябай чоң бээни чыгарат экен сатууга. Кандай бээ болду, породасы кандай, деги эле болгон маалыматты силерге жеткирип өтөбүз. Максум, ассалому алейкум. Алейкум, келиң. Келдик, ден соолук жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бул гигант бээ го, жаныбар. Ооба, так. Сүрөйм деп. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы, Максум? Жакшы, Кудайга шүгүр. Так. Бээнин аты чыгат бүгүн. Өтө чоң бээ экен, жаныбар. 172, 73. 72, 73 чыгат. Ооба. Узундугу да узун экен. 70ине гарантия. 70ке жооп. Жок, любой жагын өлчөм. Мына бээни байкаңыздар, мына алды аркасыны көрүп турасыздар. Атты бээ тууйт деп бекеринен айтпаса керек. Мына чоң, сындуу, күчтүү бээ издегендерге Максумдан чыгып атат. Максум эми маалыматты берсе. Максум, эми токтот бээни. Так. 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 Бээнин жашы канчада? Жашынан баштайлычы. 6 жашар. 6 жашар. Үчтү тууган бул. Үчтү тууган. Азыр кысырбы, боозбу бээ? Кысыр. Кысыр бээ. Кысыр, резер бугу келип калды. Так. Күүгө келген убагыбы? Чатка аяктарын дагы өзүңүздөр көрүп турасыздар. Төрт казыгы, ден соолугу тазабы? Таптаза. Бул эми- 9ишине гарантия, иншалла. Породасы кандай, Максум? Европадан. Европадан Европа. келгенби? Бирок порода эмес. Кандай дейсиң? Словацкая порода эмес. Словацкая эмес. Словацкая эмес. Так. Бияктан секейин бастырчусуз. 70ке өлчөп алса болот экен демек, э? 70тен жөнүп жейт экен. Бакалым. Жеп ичкени териде турат. Бээни көрүп турасыздар, туугандар. Кайтара бер, Максым, эми. Учкаяктагы нерсе окшойт да, мындай тез, мойнулары да узун экен. Кулактары эми өсүп, мына таштап бүтүрөм. Бул минге эмеспи? Жок, минги эмес экен. Төрт туягын тартып коеюнчу. Туяктары таза, эч эмеси жок. Айыбы жок бээнин. Ай, иншалла. Ака, бээ сүрөт. Инстаграм кличка. Инстаграм кличка. Инстаграм. Колго жоош элеби? Тээп тиштеп жаман өнөрү жок. Чыккандан мына тура да, бирок жөн турганда жоош. Жаш бала эми карай берет. Жаш балдар карай берет. Карай берет. Арка соорулаган, узундугун караңыз. Мынакей. Кааласа ушулар Атты түсүп, аттарды бээ тууйт деген. аты иншалла. Кудай кааласа, муну чоң өзүндөй атка коюш керек экен да. О, ака, алган адам коет. Өзүмө калганда мен өзүм билет элем. Энчи бап нерсе экен, мынакей. Анан элдер башкача ойлоп атат, айнаган бар жогу таза. Бар жогу таза. Мурунку, былтыркы бала, мурдагы жылкы баласы бар, иншалла. Мурдагы жылкы баласы барбы? Былтыр бир атка коюп, бир секизди ошо барар алып кеткен. Токтобой калган экен да. Токтобой калган экен. Мына жеринде эмне болгон? Тиштеген жерлери бар экен, тиштелген. Буга келген маалында айгыр менен ушташып кеткен да, айгыр секири турбай койду. Айгыр менен качышып кеткенби, жаныбар? Мына эми келдик үйгө. Инстаграмда өзүң койдуң буга. Инстаграм деп өзүм койдум. Сүрөт да, картинка. Бастырчы. Мына басыгын дагы байкайлычы бээнин. Мынакей, көрүп турасыздар. Чоң бээ издегендер Максум менен байланышасыздар. Баасыны канча коет? Чогуу азыр кайтып келсе баасын сурайбыз, туугандар. Токтот эми, Максум. Инстаграм дедің, э? Инстаграм. Баасыны канча коесуң бул чоң бээге эми? 6,5 миң доллар. 6,5 миң доллар. Мен мындай эле жөнүм эле коюп да, мындай бээлерди Польшадан алып келип, өзүңүз көрүп атасыз. 10 миң, 15 миң доллардан сатышты. Максат сатыш керек. Иншалла, ака, элдин чөнтөгүнө карап, элге жакшы нерсе кылып берсе, эл рахмат айта турган нерсе боло турган, иншалла. Мына 6,5 миң доллар деп айтылды. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 555 менен. +996 555 менен. 09 29 11. 09 29 11 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз анда, Максум. Соодага береке берсин. Рахмат, ака. Саламатта калыңыздар, туугандар. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер, бээ жаккан болсо.